Эзелтеден кыргыз эли баатыр болгон, жоокер болгон, жана ошондой эле жоокерчилик заманды баштарынан өткөргөн, кечиргенине карабастан, бүгүнкү күндө да мекен сакчылыгында ак кызмат өтөп келишет. Мекен сакчылыгында кызмат өтөп жаткан жоокерлерибиздин күнүмдүк жашоо турмушун күжүрмөн даярдыктарын чагылдырган мекенге кызмат көрсөтүүсү саламатсыздарбы? Жылдын 1-февралында Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн кургактагы аскерлери түзүлгөндүгүнүн 3 жылдыгын белгилешти. Кыргыз Республикасынын кургактагы аскерлери өлкөнүн аскердик коопсуздугун чыңдоо максатында 2017-жылдын февраль айында түзүлгөн. Жылдын 17-декабрында Кыргыз Республикасынын президенти куралдуу күчтөрүнүн башкы колбашчысынын жарлыгына ылайык жана аскердик коопсуздугун андан ары бекемдөө максатында кургактагы аскерлери түзүлгөн. Кыргыз Республикасынын кургактагы аскерлери жерди өтүүчү операциялардын бирөөсү да ансыз өтпөй турган биздин мамлекеттин куралдуу күчтөрүнүн курамына кирген күчтөрдүн негизги түрү болуп эсептелет. Ал чек ара жана чек аралык зонада өлкөнүн аймагын жер үстүндө жана аба мейкиндигинде колдонулуучу бирдиктүү аскердик түзүм болуп эсептелет. Бүгүнкү күндө кургактагы аскерлерге танкалык, инженердик, артиллериялык, ошондой эле радиациялык, химиялык жана биологиялык коргонуу, байланыш жана абадан кол салуудан коргонуу бөлүкчөлөр, мото аткычтар, тоо аткычтар, артиллериялык жана атайын багыттагы кошуундар жана курал жарактар сактоочу базалар кирет. Ал эми негизги милдеттери төмөндөгүлөр болуп эсептелет. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик эгемендүүлүгүн жана аймактык бүтүндүгүн куралдуу коргоону камсыздоо. Аскерлерди жогорку күжүрмөн жана мобилизациялык даярдыкта кармоо. Аскердик жана өзгөчө абалдар режимдердин орнотууну жана колдоону камсыздоо. Мыйзамсыз куралдуу түзүлүштөрдү жок кылууга, табигый жана технотектүү мүнөздөгү өзгөчө кырдаалдардын кесепеттерин жоюуга, террорчулукка жана экстремисттик иштерге каршы аракеттенүүгө катышуу. Ошондой эле кризистик кырдаалдарды жөнгө салуу боюнча иш-чараларга катышуу. Эл аралык тынчтыкты жана коопсуздукту колдоо боюнча иш-чараларды алып баруу. 2017-жылдын 15-январында Кыргыз Республикасынын генералдык штабтын башчысынын буйругунун негизинде 1-февраль кургактагы аскерлердин түзүлгөн күнү болуп бекитилген. Ошол эле жылдын 29-майында Кыргыз Республикасынын президенти куралдуу күчтөрүнүн башкы колбашчысы кургактагы аскерлерине күжүрмөн байрагын тапшырган. Кургактагы аскерлердин күч түзүмдөрү жана башкаруу органдарынын даярдоосу бүгүнкү күндүн заманбап согуш талаптарына ылайык даярдалууда. Башкаруу органдары өзүнүн даярдыктарын командирлик сабактар, биргелешкен командалык штабтык машыгуулар жана күжүрмөн ок атуулар түзөт. Теория билимдерин Тала майданында жана кошуна мамлекеттерде өтүүчү командачылык машыгууларда практикалык түрдө колдонуп, адистик чеберчиликтерин жогорулатууда. Аскер бөлүктөрдүн күжүрмөн даярдыгын негизи принципиалдуу даярдоо мерчемдин негизинде уюштурулат. Негизги багыты аскер бөлүктөрдүн жана бөлүкчөлөрдүн күжүрмөн даярдыгына жана даярдоосуна көңүл бурулат. Даярдоо учурунда алгачкы болуп кенже адистерди даярдап, алар менен күжүрмөн куралдардын, соот танктардын, артиллерия жана башка күжүрмөн автоуналардын колдонуу эрежелерин өздөштүрүү болуп эсептелет. Андан соң бөлүкчөлөрдүн жана эсептердин, взводдордун, роталардын жана батальондордун даярдыгына көңүл бурулат. Аягында күжүрмөн ок атуу менен коштолгон роталык жана батальондук тактикалык машыгуулары түзөт. Кыргыз Республикасынын аймагын туруктуу көзөмөлдөп турууга жана мыйзамсыз куралчан топторун мамлекетибиздин аймагында киргизбөө максатында алдын ала чалгындоо издөө иш-чаралары үзгүлтүксүз өткөрүлүүдө. Ошондой эле мамлекет деңгээлиндеги өткөргөн иш-чараларды мамлекет башчыларынын коопсуздугун камсыз кылууга катышып келет. 2019-жылы июль айында азыркы замандын коркунучтарына жана чакырыктарына өлкө коопсуздугун камсыз кылуу максатында
Жана ошондо эле кургактагы аскерлердин күчү менен даярдыгын текшерүү максатында биргелешкен атайын тактикалык машыгуусу Сарыташ 2019 өткөрүлдү. Биринчи жолу куралдуу күчтөрүндө чалгындуу ок атуу контуру жана ошондо эле соот танктарды 3200 метр деңиз деңгээлинен бийик аймакта колдонулду. Бул окуу машыгуу Кыргыз Республикасынын президенти жана Кыргыз Республикасынын күч түзүмдөрүнүн башчыларынын катышуусу менен өттү. Ал эми өлкөлүк макулдашуулардын келишимдердин негизинде Центр 2019 стратегиялык командачылык штаб машыгуусу Россия Федерациясы Оренбург шаарында жана ошондой эле Ысык Көл Анракай 2019 атайын тактикалык машыгуусу Балыкчы шаарында 52806 жана 73809 аскер бөлүктөрдүн аскер кызматкерлеринин катышуусу менен өттү. Жааматтык коопсуздук жөнүндө келишим уюмунун алкагында Нерушимое братство 2019 Таджикистан Республикасынын Харп майдан окуу борборунда Поиск 2019 Беларусь Республикасынын Обус Лесновский жана Домановский окуу борборлорунда жана ошондой эле Взаимодействие 2019 Россия Федерациясынын Мулина шаарчасында биргелешкен стратегиялык командачылык штаб машыгууларына кургактагы аскерлердин 52806, 52870 жана 12544 аскер бөлүктөрүнүн бөлүкчөлөрү катышып, өзүлөрүнүн тажрыйбаларын жогорулатып келишти. Жогоруда аталган машыгууларда кургактагы аскерлердин өздүк курамы күчүрмөн даярдыгын жогорку деңгээлде көрсөтө алышты. Армия 2019 эл аралык аскер оюндары алкагында өтүүчү танковый биатлон, мастера артиллерийского огня, снайперский рубеж, конный марафон Арафт аттуу таймаштарда кургактагы аскерлердин өздүк курамы активдүү катышып, Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүн татыктуу көрсөтө алышты. Бул аскер таймаштарга катышуу менен бирге өздүк курам профессионалдык билимдерге, мыкты күчүрмөн тажрыйбаларга ээ болууда. Кургактагы аскерлердин аскер кызматчылары өзүнүн күчүрмөн даярдыгын талаа майдандарында көрсөтүү менен чектелбестен спорттук ареналарында дагы көрсөтүүдө. 2019 жылы куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабынын тарабынан күч түзүмдөрдүн арасында өткөргөн спорттук мелдештерде кургактагы аскерлер футболдон 2-нчи орунга, ал эми волейболдон 1-нчи орунга ээ болуп, генералдык штабтын башчысынын кубогун утууга жетишкен. Кыргыз өкмөтүнүн жалпы колдонулуучу ууна жолдорундагы кар көчкүлөрүнүн жана ушул сыяктуу адамдарга коркунучтарды жаратуучу процесстердин алдын ала камсыз кылуу боюнча кургактагы аскерлердин биргелешкен артиллериялык эсептери өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргелешип элдин коопсуздугун сактоо иш-чараларын ийгиликтүү алып барууда. Эл аралык жана эки тараптуу аскердик техникалык кызматташтыктын алкагында кургактагы аскерлер коопсуздугун камсыздоо боюнча тапшырмаларды ишенимдүүлүк менен аткарууга жөндөмдүү. Куралдардын, аскердик жана атайын техниканын жаңы үлгүлөрү менен жабдылган RLS Smart Hunter аба чабуулунан коргонуу жана БРДМ 2М чалгындоо автоуналар менен толуктады. Мамлекетибиз өздүк курамдын тиричилик шарттарын жакшыртууга жигердүү катышып, сапатын заманбап калыптарга чейин жеткирүүдө. Акыркы жылдары мамлекет аскер кызматчыларынын социалдык көйгөйлөрүн биринчи кезекке коюп, алардын үй бүлөлөрүн турак жай менен камсыздоосун чечип, жыл сайын ондогон офицерлердин үй бүлөлөрү жаңы батирлерге ээ болууда. Согуштун жана оорук эмгек ардагерлерине, улгайган кары картандар жана майыптар үйлөрүнө, ошондой эле башка мүмкүнчүлүгү чектелген мекемелерине кайрымдуулук багытында кургактагы аскерлер тарабынан көңүл бурулууда. Маданий иш-чараларын уюштуруу менен бирге моралдык колдоо көрсөтүп келет. Жаш муундарга патриоттук сабактар, аскердик бөлүктөрдө ачык эшик күндөрү өткөрүлүүдө.
Күчтүү армия элдин тиреги. Кыргыз Республикасынын президентинин указына ылайык кургактагы аскер кошуундарынын аскер бөлүктөрүнүн жана мекемелеринин башкаруу органы болуп аныкталган кургактагы аскерлердин командачылыгы генералдык штабына түздөн-түз баш ийет. Бүгүнкү күндө аскерлердин бул түрү Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн аскерлеринин негизин түзөт. Кургактагы аскерлер бул негизги күч болуп эсептелет. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүн көз карандысыздыгы кол ийбестигин камсыз кылуу кургактагы аскерлери биздин куралдуу күчтөрүнүн 70% түзөт. Кыргыз Республикасынын аскердик коопсуздугун камсыз кылуу, кол тийбестигин, көз карандысыздыгын камсыздоо куралдуу күчтөрүнүн кургактагы аскерлеринин аскердик бөлүктөрүнө жүктөлөт. Алып бараткан үзүрлүү жумуштарыңарда ийгилик болсун, дайыма өздүк курам толук болсун, саныбыз ар дайым көбөйүп турсун. Байрагыңыздар менен, урматтуу коллегалар. Советтер Союзунан бери Кыргызстандын бардык орто мектептеринде 8-11 класстагы өспүрүмдөрдүн аскерге чейинки даярдоо сабагы өтүлүп келген. Бүгүнкү күндө да бул иш-чара салтка айланган. 2020 жылдын 1 февраль күнү кургактагы аскерлердин 3 жылдык уюштурулган күнүнө карата Кан шаарынын 2 орто мектебинин жогорку классынын окуучулары 73809 аскер бөлүгүнүн базасында ачык эшик деп аталган иш-чарага келип катышты. Мен быйыл 11 класс бүтсөм, Кудай буюрса келем, бияка келип служить этип кетем. Мен да чоңдо буюрса бияка келип өз мекенимди коргоп шартка байланыштуу канча бир жылдай армияга службага кылып кетеш. Иш-чаранын жыйынтыгында атайын багыттагы жоокерлер өздөрүнүн чеберчилигин көрсөтө алышты. Биз бүгүнкү иш-чараны Кыргыз Республикасынын куралдуу күчтөрүнүн кургактагы аскерлеринин 3 жылдык мааракесине карата ачык күнүн өткөрүп жатабыз. Аскер бөлүктүн ачык күнүнө биздин аскер бөлүккө жакын жайгашкан мектептердин 10-11 классынын окуучуларын чакырдык. Бул иш-чара менен мекенге болгон сүйүүсүн, патриоттук сезимдерин жогорулатып, эртеңки кыргыз армиясынын келечеги болгон окуучуларды ушул иш-чара менен мекенди сүйүүгө жана патриоттук сезимдерин жогорулатууга багыттап жатабыз.